Okey'di Basaylı. İyi bastım. Талмаштар урматтуу көрүүчүлөр, бир канча апта мурун Ош шаарында жүргөн сел Ош шаарынын борбордук базарына дагы өз кедергисин тийгизген. Ошондон бери Ош базарынын Оштогу борбордук базарды көчүрүү боюнча иштер жүргүзүлүп келет. Ушуга каршы соодагерлер бүгүн тынчтык митингине чыгып, анын жыйынтыгында бир канча соодагер кармалганы да маалымдалууда. Бул алгач ушул иш чара тынчтык митингинен кыскача видео көрүп туруп, анан сөзүбүздү баштасак. Видео. Бул бүгүн Ош шаарынын мэриясынын алдында чогулган соодагерлердин митингинен кыскача үзүндү болду. Анан бул көйгөйдү талкуулоо үчүн бүгүн бизде конокто коомдук ишмер Төлөгөн Келдибаев. Төлөгөн мырза, саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул Оштогу базардагы азыркы абал жөнүндө айтып берсеңиз, борбордук базардын азыркы абалы кандай? Бул өткөн селден кийин өзүн кайра өзүнө келдиби? Тазалоо иштери болдубу? Азыр кандай иш жүрүп атат? Оштун борбордук базары селден кийин тазалоо иштери жүргүзүп, мурда калмай шаардын бийлиги тарабынан келтирилген. Бирок мен бүгүн азыр борбордук базарды мен аралап көрдүм. Эмнегедир соодагерлердин маанайы пас, соодагерлер жок десе 90% соода саттык түйүндөр жабык. Көпчүлүгү митингге кеткен, настроениясы жок. Ошол акпарат дарыясын бириктирип турган базар акпарат дарыясынын дагы көпүрө бар, бир 10 жакын көпүрө бар. Ошол көпүрөлөрдүн бүгүнкү күндө баардыгын бузуп ташады. Себеби эл ошол көпүрө аркылуу эки жактан кирип турчу 10 миңдеген адам. Азыр эми борбордук базарга кириш үчүн 2-3 гана шаардан өтүп айланып гана келиши мүмкүн. Ошондуктан көпчүлүк базарга кире турган жерлерге бөгөт коюлуп калды дагы. Баягы мурдагы же болбосо мыйзамсыз курулган көпүрөлөр дейбизби, же базарлар дейбизби, анын үстүндө соода түйүндөр болгон. Ошолорду азыркы күндө бузуу иштери жүрүп атат. Аны мен өз көзүм менен көрүп келдим. Анан ошол бүгүнкү тынчтык митингинин негизги себеби эмнеде? Себеби дегенде бул азыр жаңы базар курулганаттыр, анан ал Осмонов көчөсүндөгү мегаполис соода борбордун маңдайына курулат деп күтүлүүдө. Ушуга эмне үчүн соодагерлер каршы? Соодагерлердин негизги талабы эмнеде болуп атат? Соодагерлердин негизги талабы бул базардын жылдырылышына 100% каршы эмес. Бирок базар бүгүнкү күндө жок. Мурдагы автоорнактын жанында Көкөн би көчөсүнүн жанындагы 1-2 гектарга жетпеген жерди болото жер, саздак жер, ошол жерге жылдырабыз деген пландар болгон. Эмнегедир элдин нааразылыгынан ал жака эл барбай, шаардан алыс дегендиктен Ош шаарынын чекесинде Шикабан деген айыл бар. Ошол мегаполис деген соода түйүн, мен ошол мегаполистин ичинде отурам. Азыр турушта, ушул турушта ошонун карама каршысында улуттук фонддун 17 гектар жерине базарды жылдырабыз деген ой болуп атат. Буга эл каршы деле болгон жок. Бирок мен азыр ушул жерден мен өзүм жеке өзүмө каршымын деп айтканга туура келип атат. Анткени бул жер суугат жер. Бул жол негизги Ош Бишкек жолун бул эсептелет стратегиялык Баткен, Лейли, Хайдаркен жолун байланыштырган түз жол. Азыр мен өзүм сот түйүнгө Facebook баракчама жайгаштырдым. Ушул видеону мен тарттым, аз көрсөңүздөр болот. Бул базар курула турган болсо 10 миңдеген адам күнүнө базарга кирип чыкканга туура келет. Ушул жолдон секундусуна ондогон машина өтүп турат. Эгер бул жол курула базар көчүп келе турган болсо Ош Баткен жолу менен каттоо токтоп калат. Ош шаарынан объездной жол. Бул жерге баягы Бишкектен келген, жана башка облустардан келген, чет мамлекеттен келген товарлар же жүк ташыган унаалар Баткен аркылуу Тажикстанга чейин өтүп кетиши мүмкүн. Ошол жолдун боюна курулат. Эгер ал жол курула турган болсо өтө чоң
автоптығын пайда болып қалсы мүмкін де. 10-10 километрге жете тұрған автопробка тығын болып қала тұрған қорқынышқа кептеледі. Егер шу жол құрыла тұрған болса, өзгөн шағарындағы пробкадан, тығындан арылыш үшін министрлік кабинетінің төрағасы жолды өзгөн шағарының сыртынан құрғанға арқасы болды. Азыр бұл жол құрыла тұрған болса да, осында тығын пайда болып қалшы мүмкін. Азыр базар құрыла тұрған болса. Ал емі елдің негізгі мәселесі бүгінгі күнде базар жоқ. Еш жерде базар жоқ, анан базарды жылдырып отырады. Ошондуктан қарапайым елге заманбап базарды құруш керек, шаардын ыңгайлуу жеринен. Этаж этаж болуп куруп берип, ал жерде бардык шарттар түзүлүш керек. Ал жерде пожарный, өрт өчүрүүчү, СЭС, участковый милиция, такси каттамдар, ажатканалар, коммуналдык тейлөөлөр, канализация болуш керек, ажатканалар курулуш керек. Түшүнгө окшогон маселелердин баардыгы чечилиш керек. Сууга суу, ичүүчү суу бар жок барыш керек. Азыр эч нерсе жок. Азыркы жерге контейнерлерди коюп туруп, эптеле кура турган болсо, жөн эле Кытайский кварталга окшогон, Бангладешке окшогон бир кичинекей эле шаарча курулуп калат. Ал жерден жугуштуу оорулар пайда болушу мүмкүн. Ал азыркы курабыз аткан жерге эч кандай канализация жок. Кандай курулуштар курулат? 2 айдын ичинде куруп акыр мүмкүн эмес. Азыркы элдин негизги көйгөйү болуп эмне эсептелет? Элдин көйгөйү ушул жайкы сезонго ылайык кийим кечелерди алып алган. Азыр 1-2 айдыра турган болсо карапайым эл алар көп квартира алган, нак акча алган, кредиттери бар, алар сата албай калат. Ал товарлар быйылдан кийинке калып кете турган болсо өтпөйт, өзүнүн актуалдуулугун жоготот, модасын жоготот. Ошондуктан жаңы заманбап курулуп бүткөндөн кийин элди көчүрүү аракетин көрүш керек. Азыр жерде жүрсөм да мен аркаман азыр адвокат болуп биздин кызыл китептерибиз бар болчу. Алар эмне болот деп эми кечээки көйгөй маселесинде канча адамдар товарларды агызып берди, кредитин төлөй албай атат, анан эми базарды көчтөйт. Жумуш орундар жок болсо, завод фабрикалары иштебей атса, элди мамлекет жумуш ору менен камсыздай албайсак. Анан ошондуктан бул эл менен мамиле кылганда өтө этияттык менен мамиле кылыш керек. Көйгөйлөрдү өтө жакшынакай дипломатиялык жолдор менен чечиш керек, заманбап базарларды куруш керек. Кошуна мамлекеттер жакшынакай этаж этаж базарларды куруп атат. Азыркы мер сунуш кылган мегаполистен сырткары деле шаардын ичинде местолор толуп атат. Шаардын ичинде Новокасский подъем деп коюшат. Ошол шарттар билет. Ошол жерде курулуш материалы саткан чоң рынок бар. Ошол жака көчүрсө болот. Темир жолдун боюнда байлар ээлеп алган жерлер турат. Ошол жерлерге көчүрсө болот. Кээ бирки үйлөрдү сатып алып ал жерге курса болот. Эми бул стратегиялык жолдун боюна алып келип куруу такыр мүмкүн эмес. Стратегиялык жолдун боюнда эч кандай курулуш курулбаш керек. Эгерде мынау Оштон Достук деген Өзбекстан чек арасынан өтө турган болсок, Ташкентке чейин Анжан, Фергана, Наманган, Маргалан бир дагы шаарды көрбөйсүң. Бардыгы ар бирдин шаардын үстүнөн саатына 100 000 айдап кетесиң. Эгерде азыркы мына курула турган болсо машина тыгын пайда кылат дагы объездойдон качып таксистер жана башка элдер шаардын аралап айдай башташат. Анда андан дагы көйгөй андан дагы күчөп кетет да. Ошондуктан мен шаардын мэрине ушул көйгөйдү жакшынакай кылып чечиш үчүн азыр мен фейсбук баракчама дагы ушул видеону келип тартып аттым беле. Мына азыр силер түз эфириңер структура келип калып мен азыр ушул мегаполис соода борборунда отурам. Анан сиз айтып калдыңыз, бул мегаполис азыркы жаңы сунушталып аткан жер бул Ош, Бишкек, Баткен жолунун боюнда болгондуктан машина тыгындарын пайда кылуусу мүмкүн деп айттыңыз. Анан андан сырткары ошол эле учурда базар деген эми соода кылуучу аймакта элдер барып соода кылыш керек. Элдердин өздөрүн соода кылуусуна шаардыктардын, Ош шаарынын тургундарынын өздөрүн барып соода кылуусу үчүн канчалык ыңгайлуу болот? Ал жака барып келүүсү, инфраструктура, логистика деген сыяктуу нерселер. Азыркы айтып аткан жерби? Ооба, мегаполисти маңдайындагы. Мегаполисти маңдайындагы азыр жүгөрү өскөн тала. Лутук фондунун жери болуп өтөт. Эсептелет жакынкы күндө бул кызыл кыштак айыл өкмөттү административдик реформага байланыштуу Ош шаарында өткөн күндө өтүп калды. Ошодон пайдаланып Ош шаарынын мэри ушул жерге базарды жылдырам деген өзүнүн аракетин көрүп атат. Эгер ал жерге базар кылып заманбап базарларды курса,
келет. Себеби бул чоң жолдун бою шаарга жакын. Ошого эл деле мындай ошого каршылык кылбай атат. Бирок каршы болбогону менен келечекте бул чоң көйгөй жаратат. Кыргызстанда өзгөчө абал, Баткендегидей кокустук окуялар болуп кете турган болсо, Бишкектен келаткан оор техникалар, куралдуу күчтөрдүн техникалары Баткенге бара турган болсо, бул жолдон өтө албай калышы мүмкүн. Көйгөй жаралып калышы мүмкүн. Ошондуктан бул стратегиялык жолго эч убакта андай базарларды куруш мүмкүн эмес. Кыргызстандагы стратегиялардын катарында Ош Бишкек Баткен жолу, Камбар ата суу сактагычы, Токтогул суу сактагычы, Манас аэропорту, Ош аэропорту жана башка ушундай темир жол кирет. Ошонун катарына бул жол дагы ошол стратегиялык объекттердин катарына кирет. Стратегиялык деген бул аскердик жактан дагы мааниси бар. Өлкөнү бириктирген экономикалык мамлекетке салым боло турган, канчалаган тез бузулуп кете турган товарлар токтоп калышы мүмкүн. Андан сырткары Баткенден, Хайдеркенден Манас эл аралыгы аэропорттон уча турган адамдар уча албай калышы мүмкүн. Ушуга чоң көйгөйлөр пайда болот да. Ошондуктан бул алкы мээс сунуш кылып аткан долбоорду дагы бир ойлонуш керек. Андан сырткары баягы базардын менчик ээлеринин баардыгынын колунда кызыл китеби бар. Биздин Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык менчик бул кол тийгиз. Эгерде конституциянын талабына ылайык, эгерде мамлекет өзүнүн кызыкчылыгы үчүн кайсы бир жерди мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн ала турган болсо, ал адамды базар басында көз карандысыз асенщикти баалоочунун заключениеси менен корутундусу менен ар бир жарандын ошол жерди мамлекет сатып алыш керек. Биз демократиялуу ушундай мамлекет. Ошондуктан азыр мен ушул жака келатканда дагы кызыл китеби барлар дагы ушундай көңүлдөрү жок. Биздин эмне болот, биз айыз убагындагы документ болгон, биз кечээ жакында жасап алган эмеспиз акбаранын боюнда берилген жерлер деп баягы дарыянын боюнда 50 метрге чейин тазалоо иштери жүрүп атат да. Биздин документтер айыз убагында болгон деген мыйзам кабылданганга чейинки биздин документтерибиз болгон деген жарандар азыр бизге кайрылып атат. Узду коргоп бериле деп. Эгер базар курула турган айтыңыз. Сурооңузду берем. Анан ошол эле учурда сиз буга чейин да айтып кеттиңиз, азыр негизи базарда соода солгундады, сатуучулардын чыгуусу деле аз болуп калды депчи. Негизи ошол селден кийин алардын негизи соодагерлердин абалын кайсы бир мындай алар менен иштеген алардын ошол жоготууларын кайрадан ордун толуктоого башка аракеттер болду мамлекет тарабынан, башка кишилер тарабынан. Себеби дегенде сиз айткандай эле алардын көпчүлүгү кредитке алынган же болбосо сатуудан кийин төлөй турган акчалар болуш керек эми соода болгондон кийинчи. Алардын азыр абалы кандай? Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров эл менен жолугушуп өткөрүп кетти. Андан кийин улуттук коопсуздук кызматынын башчысы вице премьер министр Акылбек Жапаров келип жабыртаткандарга сөзсүз түрдө жардам болорун айтып кетти. Бирок азыркы күндө соодагерлер мамлекеттен жардам алдыбы албадыбы мен аны айта албайм. Бирок тизмелери түзүлүп комиссия өзүнүн сунушун даярдап атат окшойт. Сиздин оюңузча негизи мамлекет тарабынан аларга кандай колдоо көрсөтүлүш керек? Эми соода деген экономиканын бир чоң бөлүгү да, аларды Ош шаарынын экономикасын да калыбына келтирүүгө орду чоң болуш керек э. Эми албетте, эми базардан мамлекетке миллиондогон салык түшөт, андан сырткары ошо 4000-5000 адам соода кылган болсо, соодагер болсо 4-5000 адам үй бүлө ошол жерден үй бүлө тиричилигин улантып атат. Ар бирин артында 10го жакын үй бүлө адам жашап атат. Андан сырткары аларды тейлеген, аларга көмөк көрсөткөн, такси кызматын көрсөткөн, араба түрткөн, коммуналдык төлөө иштерин жүргүзгөн толгон токой адамдар ошол жерде базарда өзүнүн акча таап үй бүлөсүн багып атат. Эми албетте мамлекет болгондон кийин буларга колдоо көрсөтүп жакшынакай заманбап кошуна мамлекеттерде курулуп атат. Ошондо базарды куруп бүтүрүп буларга бекер бөлүп бериш керек. Ошондон кийин ал жерлердин ээлеринен дагы базардын ордун азыркы мамлекет сатып алыш керек. Мына кече жакында 2 жыл болуп калды, борбордук достук бажыксын
заманбап кеңейтил ошол жердеги жашаган жашоочулар көчүргөн үйлөрүн мамлекет сатып алды базар баасында. Ушул азыркы базардын ичинде кызыл китеби бар, мамлекеттин акчысы бар адамдарга дагы ошондой көз карандысыз оценканын негизинде мамлекет сатып алыш керек. Алар ал акчаны алгандан кийин Кыргызстандан качып кетпейт, алар ушул эле жерде башка өздүнүн ишкердигин жүргүзүшү мүмкүн. Анан бүгүнкү бул өткөн митинг жөнүндө айта турган болсок, ал жерде эмне сөздөр болду? Талаптарга ошол шаар бийлиги кандай жооп берди? Кандайдыр бир консенсуска келдиби эл менен бийлик өкүлдөрү? Эми кандай максатта өткөнүн мен маалыматым жок. Бирок ал жерде эми карапайым элдер бул азыркы биз айтып аткан мэр сунуш кылган жерге көпчүлүгү макул болду дегенде түшүнүп атышат. Бирок шаардын бийлиги дагы бул азыркы сунуш кылып аткан долбоору бул жалпы элдин колдоосуна, мамлекеттин колдоосуна ээ боло албайт деп ойлойм да. Анткени бул стратегиялык жердин бою болуп атат. Дагы мэр Ош шаардын мэриясы ушул базар жылдыруу боюнча дагы башка өзүнүн альтернативный дагы бир сунуштарын берсе керек деген ойдомун. Себеби бул стратегия жолдун бою болуп калып атат. Анан негизи эле бул жерде дагы ошол соодагерлер да кармалыптыр. Ушуну сиздин өзүңүздүн жеке оюңуз боюнча бул ушул нерсеге жеткизбей чечсе болот беле? Ушул ири өттүрүп түз кеңешип дегендей, бул соодагерлер менен шаар бийлигинин ортосунда ушундай кайсы бир тынчтык жол менен чечүүгө жол бар беле? Аларды кантип чечсе болмок? Себеби дегенде азыр кишилер да кармалыптыр, анын жыйынтыгында ошол Ош шаарынын аймагында жылдын аягына чейин митингге тыюу салыныптыр да, өткөрүүгө митингдерди, ар кандай тынчтык нааразычылык акцияларын өткөрүүгө тыюу салыныптыр. Эми бул көп мындай бир артында көптөгөн жыйынтык болуп кетип атат да, кесепети көп болуп атат. Анан ушундай мүмкүнчүлүк бар беле негизи эле? Албетте андай мүмкүнчүлүк бар болчу да. Шаардын бийлиги ушундай чыр чатактар болуп кетпеш үчүн бул базарда соодагерлер бул эң жыш жайгашкан эмгек жааматы десек болуп эсептелинет. Мамлекетке көп салык төлөөчү адамдар болуп эсептелет. Акча бар жерде чыр чатак сөзсүз болот. Мунун чечүүнүн жолдору бар болчу. Себеби базарда бул баягы кургап калган чөптөгүдөй өрүп кеткендей болуп турат да. Базардагы эл бир көтөрүлүп бир козголуп турушат. Анын чечүүнүн жолдору базардын администрациялары бар, онго жакын базарком бар, профсоюздар бар, аксакалдары бар, шаардын бийлиги аларды чогултуп кенен кесир түшүндүрүү иштерин жүргүзүп аларды площадко мэрияга жеткирбей эле базардын айланасында эле жыйындарды өткөрүп түшүндүрүү иштерин жүргүзүп базардын 10 чакты жеке менчик базарлар болсо ошол жерлерде ар бир вице мэри жыйындарды өткөрүп түшүндүрүү иштерин жүргүзүп койсо бул көйгөй жок болчу. Митингдерди өткөргүзүп площадка элди топтоп өздөрүнүн ойлорун түшүндүрө албай ызы чууга жол берип атышат да. Эми карапайым элге жакшакай кылып түшүндүрүү иштерин ушул жеринде эле кечээки базар көчөт деп ташыйып келип кеткенден кийин эле булар эл менен түшүндүрүү иштерин базардын ичинде жүргүзүш керек болчу. Тилекке каршы бир дагы вице мэр базар жетекчилиги бул нерсеге көңүл бурган жок. Бардыгы ушул маселени чечүү үчүн карапайым элдин баардыгы Ош шаарынын борбордук аянтына кетип атышты. Эми ал жерге баргандан кийин эл масса жыйналгандан кийин коомдук тартип бузулат, укук буздар болушу мүмкүн. Анан негизи эле ушул албетте бул базардын азыркы базардын кооптуу жайда болгону селден кийин белгилүү болду. Бул суу ачса эле ушул жапа чеге турган аймакта экен. Андан сырткары негизи эле ушул өткөн селдерден кийин тилекке каршы адам өмүрүн жоготууга алып келген селдерден кийин шаардагы мындай бир шаардагы элдин базардын гана эмес шаардагы жашоочулардын коопсуздугун жогорулатуу үчүн кандайдыр бир иш чаралар болуп атабы? Мүмкүн элдин түшүндүрүү иштери, ар кандай дамбаларды, суунун нугун калыбына келтирүү же жакшыртуу тармагында. Бүгүнкү күндө Ош шаардын мэриясынын селге карата ар кандай коркунучтарга карата мындай аракеттер жок десек деле болот да. Себеби мынау кечээки чоң сел келип Ош шаарга коркунуч жараткандан бери Ош шаарындагы ички каналдар бар,
шаардын айланган каналдары бар. Алар 20 жыл, 30 жылдан бери тазаланган жок. Таштандылар толуп, ак буранын ичи толо мусор жатат. Бүгүнкү күнгө чейин алар тазаланган жок. Ошолордун мэриясына өткөн сунуш бердим беле. Кара Суу району Отсадыр деген канал бар. Отсадыр каналынын өзүнүн администрациясы бар, жетекчиси бар, бухгалтери бар, рабочийлери бар, техникалары бар. Дежурстордун кыздырып отурат, жаңбыр жааганда ташап турат, күнү түнү адамдар иштейт, бирок Оштун шаардын борборунан агып өткөн ак бура короз калган. Таштандысын чыгарып жок. Көрүнгөнү болсо байнасынын же болбосо ашканасынын курбаларын улап алган, канализациясын кошуп койгон. Ак бураны коргогон эч кандай мекеме жок. Бош тазалык ишканасы жооп бербейт. Бош вода канал ишканасынын балансында жок. Ошондо өзүнчө бир мекеме кылып, ар кандай мыйзамсыз курулуштарды курдурганга, таштандылар таштаганга бөгөт кое турган ак бура деген өзүнчө бир муниципалдык же болбосо айыл чарба министрлигинин алдында ушул Отсадыр каналына окшогон өзүнчө бир ишкана түзүп өзүнүн бюджетин каратып ушул маселени чечпесе Ош шаарындагы сиз айтып аткан селди бөгөт кое турган, селди алдын ала турган эч кандай иш чаралар өткөн жок. Бүгүнкү күндө дагы ушул ак бурада таштанды, ошол агып келген дарактын дүмүрлөрү бүгүнкү күнгө чейин жатат. Шаардын ичиндеги каналдар да тазаланган жок. Сел эмне үчүн кетет? Ошолор тазаланмагандыктан. Андан сырткары Ош шаарынын үстүндө сайыз убагында курулган дамбалар болгон, сел тосмолор бөгөт кое турган. Баягы кумтордо алтын казып кетип каналдар казып кеткен жери кылып казылган сайыз убагында курулган ушундай дамбалар болгон шаардын үстүндө. Бүгүнкү күндө ал жерлердин баардыгын сатып бүтүшкөн. Сатып бүтүп, ал жерлерди жеке менчик турган жайга, ишкана курганга берип, бүгүнкү күндө тегиздеп толтуруп салган. Ал жерлерди бүгүнкү күндө калыбына келтириш үчүн бир эле яманы же болбосо бир гана чуңкурду калыбына келтиргенге Ош шаардын мэриясы 1 миллион доллар жумшаса да калыбына келтире албайт. Ошол бөгөт коюлган, ошол тосмолор курулгандыгы үчүн Ош шаарында Южный деген кичи райондор курулган, окуу жайлар курулган, стратегиялык объекттер курулган. Азыр ошолордун баардыгы тегизделип жеке менчик колдорго сатылып кеткен. Бул боюнча мен өз фейсбук баракчама жазып чыгардым. Калуучулар ошол фейсбук баракчаман ошол кимдер сатканын госактыларын алардын сүрөттөрүн кайсы жетектерин баардыгын биз чыгарып көрсөттүк. Бүгүнкү күндөгү ошол акыбал. Анан биздин убактыбыз айына чыгып баратат. Акыркы суроо ушул негизи эле сел болгондон кийин элдер жабыр тарткандан кийинки ушул сиздин оюңузча сиз мисалы элдер менен аралашып коомчулук менен көп сүйлөшүп жүрөсүз, ушул кандай эл тарабынан мындай ушундай болсо болот эле деген бир каалоо тилектер мүмкүн соодагерлер тарабынан, ошол эле ишмерлер тарабынан, себеби дегенде бизнес да катуу жабыркады Ош шаарындагычы, ушундай кайсы бир пикирлер болду? Бийлик менен элдин мындан кийинки коммуникациясы, байланышы кандай түрдө өтүшү керек? Ушинтип эле анан митингдерге чыкканга жыл аягына чейин жанагы болбойт деп койгону менен чечилип калабы бул иш? Сиздин оюңузча кандай болуш керек эле бул иш чара? Ош шаарын сел алып кеткенден кийин Ош шаарынын мэри Бакыт Жетегенов жалпы Ош шаарынан, Ош облусунун элинен, жалпы кыргыз элинен Оштогу жабыр тарткандарга селден тазалоо иштерге, ирригационный каналдарды тазалаганга, ак бура дарыясын тазалаганга жалпы элден ишембилик кылып 10 күндүк жардам сураганда бизге окшогон жарандар өзүбүздүн тамак ашыбызды алып ара балта кетмен тешебизди көтөрүп алып партизандардай болуп барып биз өз салымызды кошот элек деген элдин мнениясы ушуну айтып атат. Ушуну Бакыт Жетегенов жалпы кыргыз элинен же оштуктардан ушундай жардам сурап кайрылган жок. Ушундай жардамдарды мэрдин кайрылуусун күтүштү. Тилекке каршы мэрден андай кайрылуу болгон жок. Андан сырткары дагы элдин дагы бир кайдыгерлиги бар экен. Бул мамлекеттик муниципалдык техникалар иштеп аткандан сырткары карапайым элдердин колунда да бир топ экскаваторлор бар экен, КАМАЗдар иштеп атат, бирок ошолор дагы көмөк көрсөткөн жок да. Ошондо жергиликтүү бийлик, квартальный комитет, айылдын молдолору, айыл аксакалдары ошону уюштуруу иштерин жүргүзбөй коюшту да. Ошону мамлекеттик техниканын иштегенин гана карап туруп алды. Болсо миңдеген техникасы барлар элдер бар, ошолор
ушул жабыр тарткан Акбура дарыясынын жолдор тазалоого өздөрүнүн көмөгүн көрсөтпөй коюшту. Ушул элдердин кайдыгер. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Ош шаарында бүгүн болуп өткөн нааразычылык митинги, Ош шаарынын борбордук базарын көчүрүү демилгеси, ага элдердин каршы соодагерлердин каршы чыгуусу жөнүндө сөз болду. Анын эскерте кетсек, бүгүн бул Ош шаарынын мэриясынын астында нааразычылык митинг өтүп, анын жыйынтыгында төрт расмий маалымат боюнча 4 киши кармалып, Ош шаарынын аймагында жылдын аягына чейин нааразычылык митингдерин, акцияларын өткөрүүгө тыюу салынды. Негизи эле ушул көйгөйлөр, базар көйгөйү, элдин селден кийинки жабыркаган абалы, аларга кандай жардам берсе болот, аларды кантип жакшыртса болот деген темада сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто коомдук ишмер Түлөгөн Келдибаев болду. Түлөгөн мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Чоң рахмат Түлөгөн байке, жакшы туруңуздар.